Эрнст Акрамовду колдогон штаб министр Бешеналиевди жоопко тартууну талап кылууда. Жалал-Абадтын Чаткал районунда айылды сел каптап, жолду көчкү тосуп калды. Бишкекке автобустарды алуу үчүн Кыргызстан кайрадан карыз алат. Орус-Украин согушу күчөп атат. Ушул жана башка жаңылыктарды Медиа Хабтан алыңыз. Аты жөнүм Фатима Аданова. Биздин каналга катталыңыз. Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевдин айланасында кайрадан ызычуу. Бул ирет министрдин окумуштуу хирург Эрнст Акрамов тууралуу айткан сөзүнө байланыштуу. Бир катар дарыгерлер Чүй облустук ооруканасындагы калыбына келтирүүчү хирургия илими институтуна аты берилген хирург окумуштуу Эрнст Акрамовду жактап чыгышты. 15 мартта Улуттук госпиталда травматология бөлүмүнүн ачылышында министр Бейшеналиев дарыгер Акрамовду дагы лапух деп атап, ооруканага анын аты берүү татыктуу эмес деп билдирди. Он недостоин иметь, назвать какого-то отделения, не только больницы, отделения. А почему он недостоин? Нет. Он лопух. То есть и Эрнст Шимович лопух? Да, он недостоин. Мындан улам бир катар коомдук ишмерлер, илимпоздор, дарыгерлер Акрамовду жактаган штаб түзүп, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровго, анын орун басары Эдил Байсаловго кайрылуу жолдошту. Алар Акрамов тууралуу айткан сөз үчүн саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевди жоопко тартууну талап кылышты. Бир күн өтпөй Эдил Байсалов Акрамов менен сүйлөшкөнүн, ал үчүн тынчсызданууга негиз жок экенин Твиттерге жазды. Бишкекке автобус алуу үчүн Европа реконструкция жана өнүгүү банкынан 25 миллион евро жеңилдетилген насыя алынат. 2021 жылдын 16 сентябрында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Европа реконструкциялуу жана өнүктүрүү банкынын ортосундагы кредиттик макулдашууну жана Кыргыз Республикасы менен Европа реконструкциялуу жана өнүктүрүү банкынын ортосундагы гранттык макулдашууну Жашыл шаарлар 2, Терезе 2 алкактык программасынын Бишкек автобустары долбоору ратификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору 2-окууда комитеттин жыйынында каралган. Мыйзам долбоорун колдоп коюңуздарды суранабыз. Бул макулдашууну колдойбуз, бирок ошол эле дүйнөлүк процесске байланыштуу болуп атат да суроо. Автобустарды каерден алабыз азыр? ЭБРР тарабынан бул тендер жарыяланган. Анан 6 өлкөгө жөнөтүлгөн тендердин документация. Европага, Россия, Белоруссия, Корея, Кытай ошол мамлекеттерге жөнөтүлгөн, бирок только 2 чоң кытайлык компаниядан гана эме келди, заявка. Эми аймактан келген жаңылыктарга көңүл буралы. Жалал-Абадтын Чаткал районунда акыркы бир аптадан бери жамгыр басылбай, карга айланып, кесепетинен айылды сел каптоодо. Бул тууралуу Чаткал айыл өкмөтүнүн депутаты Өмүрбек Абдыкалыков билдирди. Маалыматка ылайык, көчкү жүрүп Чаткал Алабука, Чаткал Жалал-Абад Бишкек жолдору жабылган. Кар көчкү кетип, мына айылда 4 адамдын сарайын басып, 150ден ашык кой өлдү, 4 жылкы өлдү, бир автоунааны кар басты да. Деп айтат, бирок кайра эле жаңы көчкү түшүп, ал дагы жабылып калып атат да. Кар көчкү кетип, электр мамыларын бузуп кетип, 4 күндөн бери, 5 күндөн бери жарыгы жок отурган айылдар бар. Биздин айылда күйөт, бирок частично күйөт кайра эле өчүп калат. Анан мына ушундай абалда биздин жергиликтүү бийликтин, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ушундай жаратылыш кырсыктарына даяр эмес экендигин көрүнүп калды да. Бүгүнкү күндө мына специалисттер жетишсиз. Электр жарыктарын оңдогонго, жолду сүргөнгө техника жетишсиз болуп атат. Бизге жергиликтүү тургундар канал тазалап атканын видеого тартып жөнөтүштү. Тегирмансай каналына нөшөрлөгөн жаандын касапетинен каналдарга суу толуп, айылды каптай турган монду айылдын жаштары полный массовый түрдө каналды тазалап келе атабыз. Өкмөттөн же районун жетекчилерден бир кабар алган жетекчи барбы жокпу мен билбейм. Азыр массовый түрдө Акташтын жаштары полный каналды, Тегирмансай каналын Салпулак сайынан айылга чейин тазалап кетип атат да. Мындай бийликтегилерде көз салып, Акташ элini 4 күндөн бери свети жок отурабыз дагы чыдап, сабыр кылып. Уккан жетекчи болсо, көңүлүңөрдү бургул Акташ үчүн. Орус аскерлери Мариупольдун ооруканасындагы мед кызматкерлерди жана бейтаптарды барымтага алганын Донецк облусунун башчысы Павел Крыленко жазып чыкты.
Украинанын бул шаарын орус аскерлери курчаганына 2 аптадан ашты. Мариупольда электр жарыгы, жылуулук жана таза суу жок. Орус аскерлери жергиликтүүлөрдү сыртка чыгарбай, гуманитардык жүктөрдү, азык-түлүктү киргизбей атканы айтылууда. Мындан тышкары орус аскерлери жайкын тургундарды өлтүрүп атканын да жазган. Акыркы маалыматтарга караганда Орусия Украинанын Киев, Харьков, Мариуполь баш болгон бир канча шаарларына чабуулун күчөтүп, ал жакта айгышкан салгылашуу болуп атат. Бүгүн Орус-Украин сүйлөшүүсүнүн 5-чи айланпасы өттү. Сүйлөшүүлөрдө Украина өкүлдөрү өз армиясы бар демилитаризацияланган мамлекеттин Швед же Австриялык вариантын түзүүнү сунуштап атышат. Бул тууралуу ТАСС Орус делегациясынын башчысы Владимир Мединскийдин билдирүүсүнө таянуу менен жазды. Украин делегациясынын мүчөсү Михаил Подоляк Украинская правдага 2 вариант тууралуу чечмелеп берди. Шведтик же Австриялык версия деген эмне? Биринчиден, кагаз түрүндөгү эмес, чыныгы абсолюттук коопсуздук кепилдиктери. Бул кепилдикке кол койгондор Украинага кол салуу болгондо азыркыдай четте турбайт. Мындай учурларда Украина үчүн активдүү күрөшөт. Бизге керектүү курал-жарактарды тез арада бериши керек болот. Экинчиден, Украина мындан ары ошол эле канаттуу ракеталардан асманды жабууга жол берген же жол бербеген бюрократиялык процедуралардан көз каранды болгусу келбейт. Бизге асман сөзсүз жабык болот деген түз жана күчтүү кепилдик керек деген ал. Орусия президенти Джо Байден баш болгон бир катар АКШ аткаминерлерине санкция салды. Орусиянын тышкы иштер министрлиги АКШ администрациясын ашынган русофобиялык айыптап, бул Вашингтондун Орусияга салган санкцияларына жооп экенин билдирет. Февралдын аягында АКШ орус президенти Путин баш болгон бир катар аткаминерлерге жана олигархтарга кеңири санкцияларды салган. Санкцияларды Евробиримдик, Британия, Австралия, Япония жана Кореяда киргизген. Ал тапта АКШнын президенти Джо Байден Украинага 13 миллиард 600 миллион долларга барабар аскердик, гуманитардык жана экономикалык жардам берүүнү шарттаган мыйзамга кол койду. Конгресс бекитип берген каражат Украинанын куралдуу күчтөрүн колдоого багытталат. Андан тышкары акчанын бир бөлүгү жалпы Украин жарандарына, согуштан качканга мажбур болгон 3 миллиондой качкынга гуманитардык жардам катары жумшалат. Орусия Украинага басып киргенден бери бир эле Харьков шаарында 500дөн ашуун карапайым тургун каза болгон. Бул тууралуу Украинанын өзгөчө кырдаалдар кызматынын Харьковдагы башкармалыгы билдирген. Анын ичинен 88 кишинин сөөгүн куткаруучулар уранды астынан алып чыккан. Андан сырткары кыйраган имараттардын астынан 189 адамдын өмүрүн сактап калышкан. Изилдөө иштери токтотулбайт деп жазылган билдирүүдө. Харьков шаары Киевден кийинки эле орус тилдүү калк көп жайгашкан эң чоң шаар. Бүгүнкү күндүн маанилүү кабарлары мына ушулар. Биздин Telegram каналга дагы катталыңыз. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.